Таңкы минута ардайым ийгиликке жетелейт. Өзгөчө коноңузда, студиябыздан орун алган учуруу десек болот. Белгилей кетсек, 19 майда географиялык көрсөткүчтөрдү коргоо, кошумча нарк кошуу жана келип чыгышына байланыштуу сапаттуу продукцияны ийгиликтүү коммерциялаштыруу аймактык семинар болуп өтөт. Бул иш чарага бүткүл жергесинен келмекчи. Анда дал ушул иш чара кандай негизде өтөт, кимдер катышса болот, анда чогуу биргеликте билебиз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу кыргыз патент товардык белгилерди экспертизалоо бөлүмүнүн башчысы Гүлбара Кудайбердиева жекебизге келген учуру. Кутман таңыңыз менен. Кутман таң, саламатсызбы? Маанайыңызда же таң, эрте келдиңиз. Деги эле таңыңыз кантип башталат? Деги эле таңыбыз саат 6:00 башталат. Балдар окуйт, школго барат. Азыр кызымды школго отуштап, анан бияка силерге келип атам. Маанай жакшы. Аба ырайы да сонун. Сөзсүз түрдө анда мына мен жогоруда айта кеттим, 19 майда болуп турган иш чара кандай иш чара? Азыркы учурда көпчүлүк түшүнбөй да калса керек, ошо тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Ушул иш чаранын айтып берердин астынан мен деги эле ушул интеллектуалдык менчик жаатындагы могул биздин объектилердин баардыгы экономикага кошо турган бат салым кошо турган инструмент катары пайдаланса болот, анан ушундай мүмкүнчүлүгү бар деп айтып белгилеп кетким келет да. Анткени деген мисалы үчүн сиздер өзүңүздөр билгендей белгилүү ойлоп табуулар бар. Булар ошол белгилүү ойлоп табууларды эле өзүнүн ошол ээсине, авторуна чоң бир акча каражатын таап бергендин ордуна берерин ошол менен биргеликте бир чоң компанияларга бир чоң пайда алып келет да. Ошол эле учурда товардык белгилер деген объектилерибиз бар. Алар деле өзүнүн ушул компания ээсине, компаниясы болобу же башка эме болобу, бир инвестиция катары же бир товардык белги катары чоң чоң пайда алып келип турат да. Ошол эле учурда бизде азыр мыйзам түрүндө ушул товардын чыгып келген аталыштары деген ушундай объектибиз бар. Ошол объектиси бизде бүгүнкү күндө өзүнүн процесси жол жоболору мындай бизде каттоонун жол жоболору татаалдаштырылганына жараша биз ушул фермерлерге, ушул бизнес өкүлдөрүнө, ишкерлерге жаңы бир шарт түзүп берели. Булар деле өзүнүн товарларын чыгарганга биздин рынокко болобу, башка дүйнө рынокторуна болобу, чет элдик рынокторго ушундай буларга башка жеңилдетилген шарт түзүп берели деп сиз туура айтып атасыз. Азыр могу 19 майда ушул объекти жөнүндө кенен айтып берели. Ушул ишкерлерди чакырып атабыз, азыр ал жерге кол өнөрчүлөрдү чакырып атабыз. Сиз туура белгилеп кеттиңиз, чет элден мындай жогорку деңгээлдеги ушу эксперттер келип, анан ушул биздин жаңы мыйзамыбыз түрүндө деле биз Кыргыз Республикасы ошол жерде кенен айтып берели деп атабыз. Бул мыйзам жаңы мыйзам долбоору болуп эсептелинет. Бул мыйзам долбоорун биз акыркы 1-2 жылдын ичинде кылдаттык менен карап, эксперттик топту түзүп, ал жерде биздин Кыргыз патенттин кызматкерлери, биздин Кыргыз патенттин ошол товардык белгилер жаатында жанагы эле НМПТ деп койдум буга чейин ошол жаатында иштеген эксперттерибиз, андан сырткары биздин юристтер иштеди. Ошол эле учурда бизде Кыргызстанда патенттик өкүлдөр, ишенимдүү өкүлдөр деп коет, патенттик поверенныйлар. Алар менен да биз акылдашып, аларга да ушул мыйзам долбоорун көрсөтүп, андан сырткары баягы ушул мыйзам долбоорун коомдук баягы обсуждение талкуулоо деп коебуз, ошо коомдук талкуулоого чыгарып, ал коомдук талкуулоондо бүгүнкү күндө өтүп отурабыз. Андан сырткары биздин баардык мамлекеттик органдардан, министерство, ведомстволордон согласование этабын өтүп, бүгүнкү күндө администрация президентасы карап атат, ал жерде юристтер буйруса, жакынкы аралыкта ушул жогорку кеңеш бизге ошону карап берет деген үмүттөбүз. Сөзсүз эң жакшы экен. Анда дал ушул долбоорго канча убакыт кетти? Деги эле долбоордун үстүндө канча адам эмгектенди? Анткени сөзсүз түрдө бир долбоорду ишке ашырууда артында сөзсүз түрдө кыйынчылыктар да болот эмеспи? Туура айтасыз, туура белгилеп атасыз. Бул оңой болгон жок. Жок эле дегенде 2 жылдын ичинде ушул 15 адамга жакын мындай эксперттик курамдагы ушул топ иштеп чыкты деп жана белгилеп кеттим. Анан албетте биз баягы
четелдик тажрибаны карадык. Аны деген изучать эткенге деле уакыт талап керек болду. Андан сырткары биздин ушундай патенттик уюмдар бар четелдик. Биз алар менен кызматташабыз. Тыгыз алар менен да консультация алып аттык. Анан бүгүнкү айтып кеттик го жана кереке 19 майда ушундай регионалдык жогорку деңгээлдеги семинар өтөт депчи. Ал жерде жөнөкөй эксперттер келбейт, алардын тажрыйбасы аябай чоң. Булар 10-15-20 жылдан бери ушундай эксперт болуп четелдик жерлерде иштеп келатат. Алар бизге ушундай биздин баягы бизнес өкүлдөрүнө келип ушуну шашпай айтып берели деп келип турат да уже. Мисалы башка жактан келет деп калдыңыз, кайсыл жактан келиши мүмкүн дегиле сиздерге азыркы учурда белгилүү болду. Анан кимдер катыша алат ошол тармакка дагы? Ооба. Бул семинарга бизден эксперттер болуп, ушул бүткүл дүйнөлүк уюму деген интеллектуалдык менчик уюму бар. Ушул интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюмунун эксперттери келген атат. Ошол эле учурда мындай баса белгилеп кетиш керек. Ошол биринчи жолу Кыргызстанга интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюмунун генералдык директорунун орун басары Хасан Клейп деп атабыз. Ошол киши бизге келип ушул семинарга ушул жогорку деңгээлде өтсүн деген ушундай тарзде келип берип атат. Аларга деле ушул ВАИСТын өкүлдөрүнө учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирип кетишибиз керек. Андан сырткары ушул Улуу Британия деп атабыз, ал жерден эксперттер. Анан мындай дүйнөлүк бир чоң продовольственный ФАО деген уюм бар. Ал жерден алардын өкүлдөрү келген турат. Алардын ушул жерде Бишкекте представительствосу бар. Андан сырткары ушул эле ФАОнун өкүлдөрү Турциядан чыгып, ал жерден эксперт бизге онлайн түрүндө ушул доклад катары, мастер-класс катары бизге баягы тажрыйбасын бөлүшүп кеткен турат. Ошол эле учурда бизге могул биздин жакынкы биздин кошуна өлкөлөрдөн келген турат. Андан сырткары ушул форматыбыз гибриддик форматта болгон үчүн өзүңүздөр азыр билип атасыздар, баягы биз уже гибриддик форматка өттүк. Ал деле аябай ыңгайлуу экен да. Онлайнда туруп эле ушул Великобритания болобу, башка Англия болобу, Женева болобу, ал жерден эксперттер бизге чыгып беришет да. Анан бизден биз жергиликтүү ушул фермерлерди чакырып атабыз, кол өнөрчүлөрдү чакырып атабыз, андан бизнес өкүлдөрүн чакырып атабыз. Бул жерде ишкерлердин кызыгуусу чоң болуп атат. Келебиз, биз катышабыз деп атат да. Анан буга чейин албетте биздин өзүбүздүн баягы жумушчу тобубуз иштеп, алар менен баягы уже байланыштарды түзүп, биздин уже баягы келе турган курамыбыз уже белгилүү болуп, кызыккан элдер мисалы үчүн бизде соц тармактарга чыгарабыз, онлайн түрүндө катышса болот да. Эң сонун анда дал ушул иш чара боюнча кыскача бир видеону көрүп келе, андан сөзсүз түрдө маектуулайбыз. Моцарелла, ысык ата, швейцариялык саачыны, богемдик хрусталь — бул белгилүү аталыштарды бириктирген бир өзгөчөлүк бар. Алар керектөөчүлөрдүн арасында суроо талапка ээ буюмдар жана товардын географиялык келип чыгуусуна тыгыз байланышкан. Ар биринин өзүнүн экологиялык шарттарын, жергиликтүү каада салттарын, товардын конкреттүү чыгарылган аймагын камтыган уникалдуулугу бар. Аны юридикалык тилде товар чыгарылган жерлердин аталыштары жана географиялык көрсөткүчтөр деп аташат. Каттоодон өткөрүү продуктунун жана анын мурасынын укуктук корголуусун жеңилдетет. Каттоо процесси айрыкча товардын сатылуусун көбөйтүү үчүн колдонулат. Дыйкандар, кол өнөрчүлөр жана ишкерлер өздөрү өндүргөн жергиликтүү жана салттык продуктусун дүйнө рыногуна жайылышын жана укуктук жактан корголушун каалашат. Ал эми керектөөчүлөр бул товарлардын сапатына жана нукуралуулугуна кепилдик алышат. Каттоо үчүн кыргыз патентке кайрылыңыз. Байланыш телефон 0312 68 16 98 0999 99 85 05. Кайрадан маегибизди улайбыз. Эжекенан, айтсаңыз дегиле жергиликтүү аймактан да келип катышат деп калдыңыз да. Мисалы башка мамлекеттерде биз билген эле сааттар болобу же кийимдер болобу, өзгөчө бир брендтер белгилүү да бүт мировой деңгээлге. Анан дегиле биздин Кыргызстандан баягы өзгөчө бир атты кыргыз патентке айтып башка мамлекеттерге да деңгээлге чыкса болобу?
Аябай кызыктуу туура суроо берип атасыз. Анан сиз азыр туура белгилеп атасыз да. Мисалы үчүн Европа өлкөлөрү буга чейин деле бүгүнкү күндө деле ушул географиялык көрсөткүчтөрдү колдонуп, булар жакшы экономикага салым кошуп, жакшы баягы нарк кошуп атат да өзүнүн товарларыначы. Неге биз деле ушул баягы парма, бордо деген пармезан, анан бордо виносу деп атасыз го. Ошолор деген жердин аталыштары да. Парма, бордо дегенчи, биз деле жердин аталышын колдонуп, мисалы үчүн таластык бурчакты атасы, же болбосо баткендик өрүгү, ошолорду деле регионалдык бренд катары дүйнө жүзүнө таанытсак болот. Биздин гана рынокко эмес, чет элдик мына жакынкы өлкөлөргө деле, анан дүйнө жүзүндөгү рынокторго жайылтууга мындай өбөлгө түзөбүз да, ушул мыйзамды киргизип алсакчы. Ошол эле учурда баягы сиз туура белгилеп кеттиңиз саат деп атасыз. Швейцариялык саат. Бул биз керек бул потребитель да? Сиз, мен, баарыбыз потребитель болуп эсептелебиз. Ошол потребительдер эмне үчүн швейцариялык саатты бүгүнкү күндө алып атат? Анткени деген анын сапаты. Сапаты ушул географиялык көрсөткүч катары сапатына нарк кошулуп атат. Бул өндүрүшчү гана пайда алган жок бул жерденчи. Биз мисалы үчүн биздин азыр регионалдык ишкерлерибиз кандайдыр брендти ушул жердин аталышына байланыштуу ушул регионалдык брендти мен дүйнө жүзүнө чыгарам, мен Кыргызстан рыногун өнүктүрөм деп өзүнө максат коюп ушул жаатта иш алып барса, бизге кыргыз патентке келет, буюрса мыйзам долбоору кабыл алынып калса, анан биз аны каттап беребиз географиялык көрсөткүч катары. Географиялык көрсөткүч катары ал анын жөнөкөй эле өзүн мындай мен каттайт элем деп эле каттап алганга мындай мүмкүнчүлүгү болбойт да. Ал өзүнүн жол жоболорун өтөт, процесстеринен өтөт. Анан гана ошол географиялык көрсөткүч деген символ белгини биз чаптаганга уруксат беребиз. Анын үчүн ошол мамлекеттик органдарга кайрылат, стандартизация деп коюп ушундай баягы чет элдик стандарттарга жооп бере турган товар болот да. Анан ошол эле биздин кыргызстандыктар, ошол эле биздин керектөөчүлөр, ошол эле биз потребитель катары, башка рынокттагы потребительдер ошол географиялык көрсөткүч деген белги коюлган гана товарга кызыктар болот да. Алар анын качествосуна кепилдик алышат дагы, мен ушул товарды макул сатып алам, мен ушул баасына карабай, башкасына карабай, мен ушул сапаттуу товарды сатып алганга даяр болом. Эң сонун, демек биздин азыр өзгөчө жети болбосуна көп жаткан учуру сиздерге өтө ыңгайлуу экен. Баягы баткенде болсо, өрүк зарыл баткенде баягы өрүктү мисалы талас жергесинде болсо фасольду дейли да. Анда эжеке буга чейин деги эле кандай мыйзам менен анан азыркы мыйзам менен экөөнүн айырмасы эмнеде? Анан сөзсүз түрдө келип эле баягы акча каражатынан талап эмеспи? Акча каражаты кандай болуп калат ушул жакта? Рахмат. Азыркы биздин мыйзам долбооруна жаңы объекти катары географиялык көрсөткүчтү киргизип атабыз дедик. Буга чейин мен сизге айтып кеттим, НМПТ деп койчубуз, баягы товар чыгарылган жердин аталышы деп аталчу да. Ал жерде сиз туура белгилеп кеттиңиз, ушунун каттоо жол жоболору аябай татаалдаштырылган болчу. Анткени деген ушул ишкер мисалы үчүн бул ысык ата суусунун мисалында алып кетсек, ушул ысык ата только районунда гана бул өзү ишкер ошол сууну алыш керек болчу, сырьёну ошол жерде завод куруш керек болчу, ошол жерде деген жергиликтүү баягы мамлекеттик органдардан талаптарынан өтүп, ошол жерден уруксат алып, анан гана ошол производствого киргизе алчу да. Анын өзүнүн бир баягы ишкерлерге татаал процесстер болуп калат экен да. Анткени деген кээ бир ишкерлер ошол сырьёну башка региондордон, мисалы үчүн ат башыдан балды Бишкекке алып келип, ушул жерден баягы тара деп коебуз, производство, упаковка деп коебуз, ошону деген же мисалы үчүн башка региондордо баягы рабочая сила, жумушчу сила, жумушчу күчтөр арзаныраак болушу мүмкүн. Мисалы үчүн же Бишкекте ошол эле ат башыдан алып келген балды Бишкекте мисалы үчүн завод куруш же завод ачыш же ошол эле жумушчу күч мисалы үчүн кымбат болушу мүмкүн. Алар башка районго же башка регионго же ошол эле ат башыдан мисалы үчүн балды алып барып көлдөн деле чыгарса болот да. Азыркы жаңы мыйзам долбоорунда ошентип карап атабыз биз. Ошол
бир гана стадия производства, бир гана бир сырьё деле, бир жерден чыккан болсо, ошол гана жетиштүү болуп атат да, азыркы жаңы мыйзам долбоорундачы. Ошон үчүн бул биздин бизнес коомчулукка жаңы шарт түзүп берет деп айталыз да. Анан сиз жана эки пошлина боюнча айтып кеттиңиз. Бүгүнкү күндө кыргыз патент ушул ишкерлерге, бизнес коомчулукка дагы бир ушундай жеңилдетүү болсун, биздин деле регионалдык брендтерди дүйнө жүзү таанысын, башка рынокторго чыкканга ушундай өбөлгө түзүп берели, буларды деле шыктандыралы деген максатта бүгүнкү күндө кыргыз патент ушунун пошлинасын нулевой кылсакпы деп турабыз. Бирок бул деле биздин азыр долбоор катары, андан ары биздин жетекчилик деле ушундай өзүнүн баягы бизнеске, ишкерлерге бизден Кыргызстандан, кыргыз мамлекетинен, кыргыз баягы өкмөтүнөн жардам болсун деп ушундай ошол биздин долбоорду колдойт го деп ишенебиз да. Эң жакшы, анан азыркы учурда канча адам катыша турган саны белгилүү да, башка жерден, аймактардан келгендердин? Албетте, бүгүнкү күндө ушул биз уже тактап атабыз, баягы катыша турган элдин санын 70ге жакын ишкерлер катышкан турат. Андан сырткары 100ге жакын баягы онлайн түрүндө биздин фермерлер, кол өнөрчүлөр катышкан турат. Региондордон. Региондордон дагы. Бул ошондо 19 майда бир эле күн өтөт. Албетте, 19 майда бир эле күн өтөт. Анткени деген бар жер-жерлерден келген фермерлер бар. Алардын азыр билесиздер жумушу кызып турган эмесе убактысы, ошон үчүн бир күндө, бирок эртең менен саат 9:00 кечки 6:00 чейин иштеген атабыз. Эң сонун, анан деги эле фермерлер келет дедиңиз, эгерде дал ушул долбоор ишке ашып кетсе буюрса, ал сөзсүз түрдө ишке ашсын дейбиз, тилектешпиз. Анан кандай баягы мүмкүнчүлүктөргө ээ болуп, баягы сөзсүз түрдө кайынча бир убакыттын ичинде чет жактарга чыга алышат? Муну дагы туура суроо берип атасыз. Анткени деген баягы мен жана эки айтып кетпедимби, дүйнөлүк стандарттар болот депчи. Тилекке каршы ушул биздин көп эле продукциябыз, өзүңүздөр билесиздер, баягы биздин границадан эле өтпөй калып атат да. Анткени деген дүйнөлүк стандарттарга туура келбей калат да, же бир какой то бир лабораторный эмеден. Тамак аш жааты көбүнө эсе биздики азыр могу регионалдык бренд, географиялык көрсөткүчтөр тамак ашка байланыштуу болуп атат да. Ошол эле учурда биздин кол өнөрчүлөр деле ушул географиялык көрсөткүч катары бизге келип баягы өтүнө берип өзүнүн продукциясын баягы алдыга жылдырганга шарт түзүп атабыз. Ошол эле баягы лейлек килеми болобу же нарындын шырдактары болобу, мисалы үчүн баягы бизде ишкерлер аябай активдүү деп айтсам болот да. Анан ишкерлердин деле өзүнүн кызыкчылыгы болуп бизге момундай мамлекеттик органга келип баягы обращаться эткен учурлары көп да. Анан биз азыр аракет кылып атабыз, ушул 1-2 айдын ичинде ушул мыйзам долбоору кабыл алынып калса буюрса, бизге ушул эле жылдын аяктарынан баштап өтүнмө ээлери, ишкерлер бизге келип кайрылат депчи. Анан эле биз буюрса ошол өтүнмө ээлери өзүнүн өтүнмөлөрү бизге туура тапшырып, туура кызыгын арттырып эртерээк келсе, биз аларга ошол жакынкы аралыкта эле карап берип, ушул географиялык көрсөткүчтөрдү баягы өзүнүн баягы символун коюп бергенге даярбыз. Эң сонун, жогоруда да айтып калдыңыз, биздин товарлар чет жактарга көбүрөөк чыкканда такалып калат, кармалып калат депчи. Деги эле дал ушул товардын аталышынан мүмкүнбү, же болбосо баягы сырткы келбетинен дагы сөзсүз түрдө каралат да товарлардын, анан лаборатория боюнча текшерүү боюнча деги эле эмне жетишсиз азыркы учурда дал ушул жака? Туура суроо берип атасыз, баягы сырткы көрүнүшү деле рынокко же бизге окшогон потребительдерге биз көбүнө эсе упаковкасына көңүл бурабыз да, э? Кооз болсо сөзсүз түрдө алабыз. Кооздугун сөзсүз түрдө сакталышы керек. Андан сырткары эң эле негизгиси бул сапат. Сапат деп атабыз. Сапат бар жерде кошумча нарк кошулат да, анын барктуулугу көтөрүлөт. Ошонун наркын, баркын көтөргөнгө ишкерлер өзү кызыктар болуш керек. Анан биз көбүнө эсе баягы количествого этот басым жасабай ошол
количествосынан сапатка өткөнгө дайыр болушубуз керек да. Бул ушул географиялык көрсөткүчтөрдүн биринчи эмеси ушул сапат. Сапаттын деңгээлин жогорулатуу. Сапаты деңгээл деп калганыбыз, мисалы аталышын азыркы учурда бул долбоор менен каттаганда, мисалы канча убакытта катталышат? Мен мисалы жаңы бир продукция чыгарып атам көл жергесинде, сизге кандай кайрылсам болот, анан канча убакытта бүтөт? Эми жок эле дегенде 6 айда. 6 айда чыгарып бере атабыз. Түрдө сиздер да текшерип, баягы бүт баарын эмеде көтөт. Анда дал ушул 19-майда болуп турган иш-чарага жөнүндө чакыра кетели кыскача, эгер азыркы учурда кача тургандар болсо. Албетте. Биздин иш-чара 19-майда эртең менки саат 9:00 башталганы турат. Биздин Кыргыз патенттин сайтында, андан сырткары социалдык баракчаларыбызда, Facebook баракчасында, Instagram баракчасында ушул биздин иш-чара боюнча кенен маалыматты айтылып кеткен. Ал жерге биз баягы онлайн түрүндө региондогу ишкерлер катыша алат атабыз го. Ошол онлайн катышканга ссылкаларды берип турабыз. Ошол ссылкалар менен кирсе болот. Эң сонун анда сөз түрдө жеке сиз ушундай таң эрте убактыңызды бөлүп жалпы ушу эл жүзү үчүн келгениңизге сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик тилейбиз. Дал ушундай долбоорлор да көбүрө берсин. Дал ушул долбоордун алкагында мыктылардын мыктысы болуп, эң мыкты долбоор болуп аталсын дейли да. Сизге терең ыраазычылык. Бүгүн бизде конокто Кыргыз патенттин товардык белгилерди экспортизалоо бөлүмүнүн башчысы Гүлбара Кудайбердиева жекебиз болду.